Арваңыздар өнөр баккан сөз таптаган, орошоно жүгүртүп омоктуу сөз сүйлөгөн кадырман кыргыз калкы. Нарктуу коом долбоорунун энер мектебинин турмуш сабактары кайрадан назарыңыздарда. Бүгүнкү биздин тема кыргыз маданиятынын вербалдык эмес сүйлөшүүсү. Ал эми бүгүнкү бизде мейманда бүгүнкү сабактын лектору, философия илимдеринин кандидаты, доцент Гүлзат Алиева жекебиз. Жана ошондой эле бүгүнкү сабактын эксперти Жүндүбаева кенжежебиз. Ошондой эле сабактын катышуучулары Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз Улуттук Университетинин кыргыз филологиясы факультетинин студенттери болмокчу. Саламатсыздарбы, урматтуу улуу журтум. Бүгүнкү темабыз кыргыз элинин вербалдык эмес маданиятынын өзгөчөлүктөрү тууралуу болмокчу. Негизинен маалымат берүүдө эки түрү бар да. Биринчиси вербалдык маалымат берүү, экинчиси вербалдык эмес маалымат берүү. Вербалдык маалымат берүүдө негизги көңүл сөзгө бурулат да. Ал эми вербалдык эмес маалымат берүүдө болсо, негизги көңүл болсо, адамдын кыймыл аракетине, адамдын бир эмоцияларына, мимикаларына өзгөчө көңүл бурулат. Негизинен илимпоздордун пикири боюнча, маалымат берүүнүн 80%тен көбүнчөсү вербалдык эмес маалымат берүү түзөт да. Бүгүнкү күндө вербалдык эмес маалымат берүүнүн 4 түрү бар да. Биринчиси, бул эми илимий тил менен айтканда, праксемика. Экинчиси хронемика, үчүнчүсү кинесика, анан төртүнчүсү такесика деп аталат. Проксемика деген эмне? Бул проксемика маалымат берүүдөгү мейкиндиктин ролу. Мейкиндик боюнча маалымат берүүнүн кандай түрлөрү бар? Эми кыргыздын проксемикасы негизинен боз үй менен байланышкан да. Мынакей биз боз үйдө отурабыз. Боз үйдүн 4 тарабы бар да. Ошо 4 тарабынын өзгөчө маанилери бар, өзгөчө символикасы бар да. Биринчи боз үйдүн эң биринчи бөлүгү бул босогодон башталат. Боз үйдүн босогосу дайыма чыгышты көздөй багытталган. Чыгыш кыргыз философиясында өмүрдүн башаты, жашоонун башаты, жандуулуктун башатын түйүндүрөт да. Ал эми босогого карама каршы бөлүгү төр деп аталат. Төр дайыма батышка багытталат. Дүйнөлүк философияда батыш бул батуу, жандын бүтүшү, өмүрдүн аякташы, өлүмдү түйүндүргөндө. Андан кийинки бөлүгү бул түштүк бөлүк болот. Түштүк бөлүгүн кыргыз эли эр жак деп атаган. Мынакей бул бөлүктү кыргыз эли эр жак деп атаган. Бул эркек адамдарга тиешелүү болгон. Бул жакка жалаң гана эркек адамдар отурган жана эркек адамдарга тиешелүү курал жарактар, буюм тайымдар орнотулган. Ал эми боз үйдүн түндүк бөлүгү эпчи жак деп аталат. Эпчи жак бул аялдарга, кыз келиндерге тиешелүү болгон. Эпчи жакта дайыма ашкана турган жана кыз келиндерге тиешелүү оокаттар коюлган болгон да. Эми ошо боз үйдө адамдар орун алуу, жайгашуу тартиби кандай болгон? Кытайлардын инь-ян деген белгисин билесиздер баарыңыздар. Ошо инь-янда ак жана кара бөлүктөр турат. Ошо боз үйдүн ичи дагы так кесек бөлүнгөн эки диагонал жатат. Бул чыгыш батыш диагоналы, анан түндүк түштүк диагоналы да. Эгерде чыгыш батыш диагоналы боюнча карасак, боз үйдүн төрүндө эр жакта адамдардын эң улуусу, эркек адамдардын эң улуусу орун алат. Анын жанында аялдардын эң улуусу орун алат да. Анан улам босогону карай, жаш курагына карай, улам жашыраактары босого жакка жакыныраак орун ала беришет да. Ушул жерде отурганда, мисалы үчүн, эркектердин эң улуу адамы эпчи жакка, аялдардын эң улуу адамы эр жакка орун алууга эч кандай уруксат кылынбайт да. Ар ким өзүнүн ордун таап отурушу керек да. Эми ушул жерде дагы бир терең философиялык мааниге ээ түшүнүктөр жатат да. Мисалы үчүн төрөлүү деген түшүнүк бар да. Төрөлүү деген түшүнүктү эгерде орус тилине которо турган болсок, рождение деп которулат да. Төрөлүү, адам төрөлүп атат. Человек родился дегендей да. Ал эми ошону чечмелей турган болсок, төрүү, өлүү дегенди билдирет. Төрүү, өлүү. Демек жашоонун башталышы бар, жашоонун аякталышы бар да. Анан бүгүнкү күндө дагы ушу маданиятты терең билишибиз керек да. Бүгүнкү күндө мисалы үчүн 35 жаштагы губернатор боз үйдүн ичине кирип кала турган болсо, ошону сыйлап төргө
отургызганга аракет кылышат да. Анан бирок бул маданиятты бузгандык болуп саналат. Анткени ал болгон 35 жашта жашоого жаңы күчкө толуп, ушу жашайын деп турат, өмүрүм уланса деп турат. Дагы 70-80 жашка чейин дагы далай өмүрдү сүрөт да. Ошондуктан ал губернатор өзүнө тиешелүү орунду ээлеш керек да. А төрөлүү деген сөз ошо, жашоосу бүткөн, жашоосу аяктаган адамдар ошол орунга келип жетти. Иерархия боюнча да. Анан ал эми 35 жаштагы губернатор төргө элди тебелеп өтүп кетүүсү бул туура эмес болуп саналат да. Ошол эле учурда аял кишилерден дагы бир депутат аял болобу же кандайдыр бир коомдо бир аты бар аялдарды да төргө өткөрүп жүрүшөт да. Бул дагы кыргыз маданиятына туура эмес түшүнүк да. Ошондуктан проксемика боюнча ар бир аял өзүнүн жаш курагына жараша орун алуусу шарт. Бирок айрым бир эрежеге сыйбаган нерселер бар да. Ошондо сиздер биле жүрүшүңүздөр проксемикага байланышкан. Бул кыз балдарга тиешелүү да. Башка элдерден айырмаланып, кыргыз эли кызга өзгөчө сый мамиле кылат да. Ошондуктан эгерде бул кыз төркүнүнө келсе, мен анын жеңеси болсом, мен бул кыздан жашым улуу болгонуна карабастан кызды төргө өткөрөм. Ошондуп мен жеңелик сыйымды көрсөтүп атам. Бул кызга каратачы, менин жашым улуу, бирок бул кыз болгондон кийин ал төргө өтүш керек. Же болбосо дагы бир эрежеге мындай субординацияга туура келбеген, бирок кыргыздын маданиятына туура келген нерселер бар да. Бул кыз менден жашы бир топ кичүү. Мен бул кыздан жашым бир топ улуу. Бирок экөөбүз абысынбыз. Бул кыз жашы кичүү болгонуна карабастан менин кайнагама турмушка чыкты. Ошондо боз үйдө орун алуу тартибине келгенде мен төргө өтөмбү же бул кыз төргө өтөбү? Албетте бул кыз төргө өтөт, анткени мунун жашы улуу, мунун жолу улуу. Ошондуктан мен бул кызды сен деп атабай, сиз деп аташым керекмин, анткени бул менин улуу абысыным жана мен бул кызды жеңе деп кайрылыш керекмин бул кызгачы. Ушундай бир өзгөчөлүктүү проксемикага байланышкан кызыктуу темалар бар. Эми кийин кудай буюрса ушул турмуш сабактар улана турган болсо, бул темага дагы терең келегишип, терең талдаганга аракет кылабыз. Экинчи түшүнүк бул хронемика деп аталат да. Гректин хронос деген сөзү бул убакыт дегенди билдирет. Эми кыргыз бүгүнкү күндө илимий адабиятта убакытты кабыл алуунун эки түрү бар да. Бул монохромдуу кабыл алуу убакытты жана полихрондуу кабыл алуу убакытты. Монохрондуу кабыл алуу бул батыш элдерине таандык да. Алар убакытты так кесе сан жана цифра түрүндө кабыл алышат да. Мисалы үчүн бүгүн саат 12:00 жолугушалык. Так кабыл алып атат да. Же болбосо биздин лекциябыз саат 15:00 бүтөт. Сен мага 16:05 телефон чал. Бул монохромдуу кабыл алуу убакытты. Ал эми кыргыз элине монохромдуу кабыл алуу мүнөздүү эмес. Анткени биздин кыргыз эли илгерки убактарда саат пайдаланган эмес, минута, секунда деп убакытты өлчөгөн эмес. Ошондуктан биздин кыргыз элине полихрондуу убакытты кабыл алуу мүнөздүү да. Мындай болжолдоп кабыл алуу. Мисалы үчүн 5:00 жолугушалык. Таңга жуук короз кыйкырды. Түшкө маал бир иштер чыгып калды дегендей да. Эми түшкө маал болгондо ал 12:05 калганда балким болушу мүмкүн, 12:15 өткөндө болушу мүмкүн. Бирок кыргызга ушундай полихрондуу убакытты кабыл алуу мүнөздүү. Ошол себептен тойго чакырганда дагы саат 6:00 чакырылса, коноктор саат 7:00 келе баштайт да. Мындай өзгөчөлүктүү да. Анан ошол эле учурда биз полихрондуу убакытты полихрондуу кабыл алсак деле баары бир мындай орусча айтканда мера деген түшүнүк бар, ченем түшүнүгү да, чеги болуш керек да. Мисалы үчүн кыздарга карата обу жок чоюлуп сүйлөбө, обу жок бат-баттан сүйлөбө, обу жок бат-бат кыймылдаба, обу жок чоюлба. Ушундай да, убакытты чеги менен пайдалан да, нарктуу бол, бат-бат кылба бир нерсени, чала була кылба, ошол эле учурда чоюп жибербе деген нерсе да. Бул убакытты кабыл алуу менен байланышкан өзгөчөлүктөр да. Анан үчүнчүсү болсо бул кинесика деп аталат. Кинесика, гректин кинесис деген сөзү бул кыймыл аракет дегенди билдирет да. Ушу кыймыл аракетте дагы кыздарга карата өзгөчө мындай эрежелер бар да. Тыюу эрежелери, кызга 40 үйдөн тыюу деп коет го, кызды тарбиялоо эрежелери жана башка да. Эми кинесиканын да түрлөрү көп да. Мисалы үчүн окулистика деген бар да. Окулистика деген бул көздүн кыймылдары да. Кызга карата эркекти тик караба, тикрейбе дейт кыргыз элечи. Ыйбаа бол,
чоң улууларга карата тикирейип караба дегендей да, көзүңдү ойноктотпо элдин көзүнчө, көзүңдү сүзбө, жана башка нерселер бар да. Демек көздүн дагы өзгөчө бир функциялары бар да. Кызга карата ошо тарбиялык мааниси терең жаткан нерселер бар. Анан кинезикага байланыштуу дагы бир мимика деген түшүнүк бар. Мимика бул беттин булчуңдарынын кыймылдары да. Мисалы үчүн кыргыздар өтө нарктуу төрөпөйүл эл болгон. Ошондуктан кыргыздар өзгөчө ылжыраган, былжыраган бир ушундай бир мимикаларды жактырышпайт да. Ал жайган, жылжайган, жыртактаган, ырсактаган жана башкаларды жактырбайт. Нарктуу бол дейт да, нарктуу бол. Андан кийин дагы кыргыздын басыгы менен кыздын басыгы менен байланышкан түшүнүктөр бар да. Орусча айтканда походка деп коет да. Эми дүйнөлүк кино искусствосунда бул аялдардын, кыз келиндердин бир идеалдуу походкасы катары италиялык актриса Софи Лореннин походкасын айтышат да, басыгын. Ой, бунун басыгы бир укмуштуудай дейт да. Башкача дейт. Эми фильмдерди карап көрсөк, Софи Лореннин басыгы кыргыз кыз келиндерине таптакыр эле жат көрүнүш да. Кыргыз кыз келиндери антип дене башын кыймылдатып, бир эркектердин көңүлүн буруп баскан тыюу салынган да. Анан менин жеке пикиримде кыргыздын кыз келиндеринин мындай идеалдуу басыгы, идеалдуу походкасы катары мен Бакен Кыдыкеева эжебиздин басыгын айтар элем да. Өтө нарктуу, өтө төрөпөйүл, ушундай бир салмактуу, ошол эле учурда өзүнүн орду менен, өзүнүн кандай деп айтсам, салмагы менен, тарбиясы менен болгон басыкты анан ошо кыргыз фильмдерине өзгөчө көңүл буруп, таттуу эженин басканын карагыла, ошо Бакен Кыдыкеева эженин басканын карагыла, буттарды шарпылдатпай, моунтип бүкүрөйбөй, ылжактабай, ырсактабай, эркектердин көңүлүн аябай бурбай, катуу кыйкырбай, күлбөй, ушундай бир нарктуу болгон басык эсептелет да. Бул дагы кыздарга карата кинезиканын өзгөчө түрү катары айтсак болот да. Анан кинезикага байланышкан эми көп нерселер бар. Мисалы үчүн кыргыз эли осанкага көп көңүл бурган да. Ошо кинезика менен кыргыздын кийинүү салты да тыгыз байланышкан да. Мисалы үчүн кыргыздын кыз келиндеринин кийими ар бириси көп функцияны аткарат да. Айталык элечек. Элечекти эмне себептен кийишкен да? Негизинен элечекти бул аялдар кийишкен. Турмуш курган аялдар кийишкен. Эми мунун функциялары көп да. Биринчи функциясы биздин ата бабалар тоо таштын арасында көчүп жүргөн, ал жакта шамал көп да. Ошо шамал аялдын кулагын шамалдан сактаган да. Биринчиден. Экинчиден элечек осанканы кармаганга мүмкүндүк берген да. Кыргыздар илгери империя түзгөн өтө дөөлөттүү эл болгон. Ошондуктан бир күңдөрчү мындай бүкүрөйүп алып бир келбетин бузган осанканы мындай баскан осанканы жактырышкан эмес. Ошондуктан осанка чыгып турсун үчүн элечектин салмагы болгон. Ошо осанка болуп аялды бир көрүктүү, дөөлөттүү кылып көрсөтүш үчүн ошо элечекти кийишкен да. Андан сырткары көчүп жүргөндүктөн ал жерде көчүп баратканда Ош базары болгон эмес, же болбосо Дордой базары болгон эмес, жакындан сатып келе койгонгочу. Анан көчүп бараткан учурда балдар төрөлүп калган. Ошол элечекти чечип алып, ошо балага жалаяк катары, ороогуч катары пайдаланышкан. Көчтүн учурунда аялдар өтүп кеткен учурлар болгон. Ошондуктан Ош базары жакын жерде жок. Ошондуктан элечекти эле ошо аялдын кепини катары пайдаланышкан жана башка да. Мындан сырткары чач учтук деген болгон. Аялдар турмушка чыккандан кийин беш көкүл болуудан калып эки чач өрүшкөн да. Же бир чач өрүшкөн. Ошонун учуна чач учтукту тагышкан. Чач учтук бул күмүштөн жасалган өтө салмактуу кооздук элементи болгон. Ал чач учтуктун дагы өзгөчө функциялары болгон да. Биринчи бул эстетикалык функция, кооз көрсөткөн аялды, дөөлөттүү кылып көрсөткөн, төрөпөйүл кылып көрсөткөн. Экинчиден ошо чач учтук аял баскан сайын ошо чач учтук шылдырап турган да. Эгерде катуу шылдыраса бул аял шалдыратып басканды да билбейт деп айтышкан. Ошондуктан басып баратканда бул грациоздуу басыш керек болгон. Ал ошо грациоздуу басканда тиги чач учтуктун үнү көп шалдыраган эмес да. Шалдыратпай ошо өзүнүн ыгы менен басканга үйрөнүшкөн да. Мындан сырткары ошо осанка болуш үчүн денени түз кармаш үчүн кыргыз аялдары белдемчи таанган да. Белдемчинин да көп милдеттери бар. Айталык бүгүнкү күндө мындай стереотип бар. Француз кызы же болбосо француз келини абдан сулуу деген
Эмне үчүн француз келини абдан сулуу же француз кызы? Анткени көп убакыт бою француз кыз келиндери корсет таянганда, корсет таянганда ошо катуу бир темирден же сөөктөн жасап, ошо белин кысып салганда, анан бел эпичке болуп, мындай көрктүү болуп көрүнгөндө, а кыргыздын корсети болуп, бул белдемче эсептелет. Белдемчинин да көп функциялары бар да. Бүгүнкү күндө чет эл көрүктөр келип сурап атпайбы? Эмне үчүн кыргыздын кыз келиндери мындай миниатюрный дейт да, миниатюрная дейт, аябай мындай кичинекей, тыпыйган, мындай жакшынакай деген кеп да. Анан себеби биздин ата бабаларыбыз, апаларыбыз дайыма белдемчи тагынып жүргөн, ошо корсет сыяктуу кылыпчы. Анан көчмөн турмушта өтө эткел болсо атка минип алып көчүп жүргөнгө ыңгайсыз болгон да. Анан табигый тандоо мыйзамы деген бар, орусча айтканда естественный отбор. Анан ошо акырындык менен көп кылымдар бою ошо тыкыйган, тыпыйган миниатюрный апаларыбыз кала берип, анан ошолордон тыпыйган кыздар төрөлөп отурган да. Анан ошолордун жардамы аркасында анан бүгүнкү күндө кыргыздын кыздары жакшынакай да. Анан бул белдемчинин дагы бир милдети болгон аял кишинин белин сууктан сактаганда, андан сырткары жанагы төрөп түшкөндөн кийин аялдар ошо белдемчинин жардамы менен ошо тиги өзүнүн ден соолугуна кам көрүп жүргөн да. Демек бул кинесика ошо адамдын кыймыл аракети анан кийими менен өтө тыгыз байланышкан. Бул кинесика менен байланыштуу бир мисалды келтиргим келет. Япондуктардын чай ичүү аземи деген салты бар. Ошо чай ичүү аземинде атайын даярдалган япон кызы япондук кимонону кийип алып келип, ошо чай берүүдө кыймыл аракети аркылуу адамга бир эстетикалык рахат тартуулайт да. Ушундай эле аземдүү чай сынуу кыргыз элинде да болгон да. Анан көпчүлүк учурда мисалы үчүн чынны кантип сунганды азыркы күндө көпчүлүк кыз келиндер биле бербейт да. Чынды кантип чайды куйганды дагы шоркуратып куйба деген кыргыздын жакшы бир немелери бар да, эрежелеричи. Чынны сунганда да өзүнүн бир аземи менен сун дегенчи. Анан дагы бир нерсе мисалы үчүн ошо чай куюп бериткан кыз келин боз үйдөн чыгып кеткенде кантип чыгып кетиш керек? Дабысын салып туруп чыгып кетиш керекпи же кандай? Негизинен кыргыздын кинесикасы боюнча ошо боз үйгө элге чай куюп отурган кыз келин эгерде боз үйдөн чыгып кетейин деген болсо акырын дабысын салбай артка басып акырын өзүнүн бир ырааты менен арктуу кыймыл аракети менен боз үйдөн чыгып кеткен да. Бүгүнкү күндө ошондой кыз келиндерди жана япондук маданияты бүгүнкү күндө бир дүйнөлүк маданияттын бир эталону катары карап жүрбөйбүзбү? Ошондой эталон болгон маданият бизде да болгон, ошол маданиятты биздин кыз келиндерге жеткирүүгө дагы мезгил жетти деп ойлойм. Мындан сырткары бир такесика деген түшүнүк бар да. Такесика деген бул адамдардын кол мындай денесинин тийишүүсү тууралуу илим болуп саналат да. Эми бүгүнкү күндө көпчүлүк элдерде мындай жакындан туруп неме пикир алышуу же алыстан туруп пикир алышуу өзгөчө өнүккөн. Айталык англичандар же болбосо немецтер мынтип колу башынан кармалаганды жактырышпайт да. Анан алыстан туруп пикир алышат, абдан мындай муздак мамиледе болушат да. Алыстан туруп гана саламдашып коюшат. Ал эми кээ бир элдер өтө кучакташканды жакшы көрүшөт, өбүшкөндү жакшы көрүшөт. Мисалы үчүн италиялыктар мындай жест менен сүйлөгөндү, колдорун кыймылдатып сүйлөгөндү, далдан таптап койгонду жакшы көрүшөт жана башка да. Кыргыз элинде ошо батыштагы муздак элдер менен жанагы темпераменттүү чыгыш элдеринин ортосунда мындай алтын ортолук жүрөт да. Өзгөчө өбүшкөндү кыргыздар жактырышпайт, өзгөчө кучакташканды кыргыздар жактырышпайт. Анан эми кыргыздарда да такесика бар. Айталык чоң энеси же болбосо чоң атасы, тай атасы, тай энеси кичинекей баланын башынан сылап чекесинен сүйүп коет да. Анан мындан сырткары дагы бир нерсени айтып кетиш керекмин. Бул жанагы пикир алышуунун дагы зоналары бар да. Мисалы үчүн интимдүү зона деп коет да. Интимдүү зона 0 сантиметрден 50 сантиметрге чейин болушу мүмкүн. Интимдүү зонада бул үй бүлө мүчөлөрүнө атасы, ата энеси, балдары менен алар кучакташа алышат, өбүшө алышат жана башка да бир туугандык мамилелер да жакын болушат. Экинчиси социалдык зона деп коет. Социалдык зона бул коомдогу пикир алышуу да. Коомдогу пикир алышуу да мисалы үчүн 50 сантиметрден 2 метрга чейин болушу мүмкүн да. Мисалы үчүн мен силердин мугалимимин,
мен силерге атайын эмесмин, бир тууган эмесмин. Демек мен силерди барып кучактап, колу башыңардан кармалаганга туура келбейт да. Анчун жөн эле 2 метрге чейин алыста болот. Канчалык мен силерге жакындасам, мен ошончолук силердин жашоо чөйрөңөргө дискомфорт алып келишим мүмкүн да. Бул коомдук пикир алышы да. А үчүнчүсү болсо публичная зона деп коет эми кыргызча деле коомдук чөйрө деп аталат. Бул деген бир саясатчылардын же артисттердин эл менен болгон коомчулук менен болгон пикир алышуусу. Бул 2 метрден нары кеткен пикир алышуу да. Мисалы үчүн азыр биз президент шайлайбыз деп кандидаттардын сөзүн угуп атабыз. Алар деген ошо Ала Тоо аянтына барышып, анан элге өзүнүн жарияларын кылышат. Алар 2 метрден алыс болот да. Же болсо артисттер өздөрү чыгармачылыгын көрсөтүп атканда сахнада 2 метрден алыс жайгашкан, ошо 2 метрден алыс жайгашып, ошо элге баарына угуш үчүн ошондой пикир алышуунун түрлөрү бар да. Эми кийин Кудай буюрса бул турмуш саякаттары мындан ары да улана турган болсо, бул кинетикага дагы, такетикага дагы кеңири токтолобуз деген пикирдебиз. Рахмат эже, сонун баарыңар ошо болду. Чындыгында эле ошол үч нерсе артка кайтып келбейт экен. Бул атылган ок, айтылган сөз, анан өткөн күндөр экен. Андыктан ошо өткөн күндөрдү турмуш сабактарынын бир натыйжасында, турмуш сабактарынын бир кулачында жакшы өткөрүүгө аракет кылалы. Байкап отурсам, ушу кыздардын да бир суроолору сизге пайда болду окшойт. Анда ошо кыздардын суроосуна көңүл бөлөлү. Сиз азыр эле айтып кеттиңиз, бул кыргыз элиндеги учурашуулар тууралуучу. Бул азыр 21-чи кылым болгондуктан эркегиби, аялы, кызбы, уулбу бардыгы эле бул өбүшүп, кучакташып учурашкан адатка айланган да. Бул бир эле жаштардын арасында эмес, чоңдордун арасында деле да. Ушуга кандай карайсыз сиздин көз карашыңыз? Көчөдө өбүшүп, башын тийгизип учурашуу бул негизинен араб өлкөлөрүнөн келген салт болуп саналат. Байкасаңыздар, мусулмандар арасында бул кеңири кездешет. Ал эми кыргыздардын арасында андай нерсе болгон эмес. Анткени илгерки мезгилде ар ким өзүнүн субординациясын билген да. Элестеткиле келини барып кайнагасын ошентип учурашып аткан. Бул туура эмес көрүнүш да. Же болбосо күйөө баласы барып кайнатасын ошентип учурашкан. Бул туура эмес көрүнүш. Эми араб маданияты үчүн, мусулман маданияты үчүн бул мүнөздүү нерсе болсо да, кыргыз эли үчүн ал мүнөздүү болуп саналбайт. Батыш маданияты үчүн дагы бүгүнкү күндөгү бул мүнөздүү эмес, анткени бул биринчи жактан гигиеналык жактан туура эмес. Барып эле бирөө менен оозунан өбүшүп же болбосо бетинен өөп салган бул гигиена боюнча дагы туура келбейт да. Ошондуктан анан экинчиден ар бирибиздин тегерегибизде 1.5 метр бул биздин өзүбүздүн жашоо чөйрөбүз болуп саналат. Эч ким биздин жашоо чөйрөбүзгө кол салганга укугу жок. Биздин жашоо чөйрөбүзгө мындай жакындап кирип калган бул биздин жакын гана адамдарыбыз болушу мүмкүн да. Ата энебиз, бир туугандарыбыз, анан биздин жакын адамдарыбыз. Андан бөлөк адамдар биздин жашоо чөйрөбүзгө кол салганга эч кандай укуктары жок. Да, суроолор болсо узатыңыздар. Негизи эле ушул сындыктан башкасы жугушту дейбиз го биз. Анан негизи эле ушул жаштар эмне үчүн ушу бир жаман нерсени, бир батыштын болобу деги эле бир башка дүйнөнүн жаман нерсесин эмне себептен ушул бир бат өздөрүнө бир энчилеп бир жугуштуруп атат деп ойлойбуз? Мунун деле көп таасирлери бар, көп себептери бар. Анткени СССР кулагандан кийин ата энелер ошо балдарын багыш үчүн эртеден кечке базарда отурушат. Балдарды тарбиялоого жетишерлик убактысы жок. Ал эми балдарга таасирди көбүнчөсү масс медиа берип атат, анан көчө тарбиясы берип атат да. Эми көчөдө ошондой жанагындай араб маданияты элге таңууланып жаткандыктан, балким мода катары, балким себебин билбестиктен улам ошондой бир нерселерди биз өзүбүзгө мындай жуктуруп алып атабыз да. Эгерде кыргыздын маданиятын өзүбүзгө тиешелүү маданиятты терең изилдеп карай турган болсок мындай нерсе жок. Анан бүгүнкү күндө ошо кыргыздын балдарын ошо кыргыздын маданияты менен тарбиялоого мезгил жетти деп ойлойм да. Өзүбүздүн маданият менен тарбиялоого. Туура айтасыз, чындыгында эле ушул өлкөнүн өнүккөнүн көрөм десең анын жаштарын жана анын маданиятын кара дейт эмеспи. Андыктан ошол маданиятыбызга өзүбүздүн бир каада салтыбызга бир олуттуу караоого бир мезгил келди деп ойлойбуз э. Туура. Ошол нарктуулук деген бул өзү эмне жана адам ошол сапатка кантип ээ болот? Нарктуулук деген бул этикалык термин болуп саналат, этиканын термини болуп саналат. Нарктуулук деген бул адамдагы бир асыл сапаттардын жыйындысы.
нарктулук деп аталат да. А нарктулук ай болуу үчүн бизди негизинен тарбиядан башталат мунун баарычы. А байыркы кыргыздар бул өтө бийик деңгээлдеги, жогорку деңгээлдеги нарктуу маданиятты, руханий маданиятты түзгөн эл болгон. Анан ошо нарктуулукту биз вербалдык маданият аркылуу, вербалдык эмес маданият аркылуу муунда муунга өткөрүп келген болчубуз да. Тилекке каршы улуу кыргыз дөөлөтү кулап, анан кыргыздар көчүп конуп ар кайсы жерде жүрүп, ар кайсы мамлекеттерге көз каранды абалда болуп, анан акыркы 200 жыл ичинде Кокон хандыгына көз каранды болуп, андан кийин падышалыгы Орусиянын курамына кирип, анан СССРдин курамына кирип, ошо нарктуу маданияттан кол жууп кала жаздаганбыз да. Эми Кудайга шүгүр, учубуз кур эмес, бүгүнкү күндө ошо нарктуулукту алып жүргөн апаларыбыз, аталарыбыз бар. Анан ошолордун турмуш сабактары мынакей ушул нарктуу коом деген коом элге жеткирүү аракеттерин көрүп жатат. Кудай бирсе ушу нарктуу коомдогу апалардан биз үйрөнүп, биздерден силер үйрөнүп, силерден кийинки муундар муну эстафета катары кабыл алып, татыктуу улантып кетет деп ойлойм. Рахмат, чындыгында эле ушул Искак Разаковдун жакшы сөзү бар го, эже коом таза болсо, сен таза болсоң, мен таза болсом, коом да таза болот деп, чындыктан ушул коомдун таза болушуна, коомдун өнүгүшүнө баарыбыз бир жапа тырмак аракет кылалы деген жакшы тилек менен сапарыбызды уланталы. Эми бүгүнкү бир темабызды бир жыйынтыктап, өзүңүздүн бир соболдоруңузду келтирип кетсеңиз бүгүнкү сабак боюнча. Бүгүнкү сабак кыргыз коому үчүн маанилүү сабактардын бири деп ойлойм. Ушул нарктуу коомду негиздеген Абдылдабек агайга чоң ыраазычылык билдирем. Абдылдабек агайдын жанындагы кызматташтарына чоң ыраазычылык билдирем. Анткени ушул агай чуркап, ушундай коомду ачып, ушу кыргыздын нарктуулугун, кыргыздын бир руханий баалуулуктарын элге жеткирүү аракеттерин кылып жүрөт. Ошол себептен мен коомчулукка кайрылат элем. Ушу турмуш сабактарына көп көңүл буруп, көп сабактарды өзүңүздөргө өздөштүрүп, анан кийинки муундарга жеткиргенге аракет кылып турсаңыздар деп. Бүгүнкү сабак жалпы эле көрүүчүлөр үчүн жакшы бир натыйжалуу, жакшы бир пайдалуу сабак болду го деп ойлойм. Албетте бүгүнкү биздин лекторубуз Гүлзат Алиева эжебиздин жардамы аркылуу. Андыктан келерки аптада, келерки программада жолукканча бар болуңуздар.